Medical Amir заманбап жабдуулар менен жабдылган медициналык борбор. Биздин борбордон сизге керектүү дарыгерлердин баарын таба аласыздар. Ар кандай ооруларга карата анализ тапшырып, дарылансаңыз болот. Бизде үй бүлөлүк дарыгер, хирург, гинеколог, проктолог, травматолог, невролог, стоматолог, педиатр, терапевт, пластикалык хирург, флеболог, уролог, дерматолог, аллерголог, лор, ошондой эле клиникада геморрой, сүннөткө отургузуу, паховая грыжа жана пластикалык операциялар жасалат. Бала күтүп жаткан энелерди көзөмөлгө алабыз. Бүт ооруларга жана кош бойлуулук боюнча УЗИ өтө аласыздар. Биздин дарек метро Мариино, Новочеркасский бульвар 51. Метродон болгону 2 минуталык жол. Байланыш телефондору +7 905 752 42 84. +7 967 108 40 84. Ооруга асыл мекендеш. Парламентке басым күчөдү. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Шайлообек Атазов Facebook аркылуу жасаган видео кайрылуусунда билдирген. Эл өкүлү анын 13 мартта парламенттеги акыркы кайрылуусунан кийин эле 6 депутат мандатынан ажыратылганын айтып, бул мыйзам чыгаруу бийлигинин ишине терс таасирин тийгизе турганын билдирген. Кыргызстандын тарыхында 7-чи чакырылыштын депутаттарына жасалгандай кысым болгон эмес. Бул болсо демократиянын, парламентаризмдин мындан ары өнүгүшүнө коркунуч туудурат. Маселе мандат алып коюуда эмес, аны эл берди. Кийинки шайлоодо барсаң кайра берет. Маселе аны алып коюудагы процедуралардын бузулуп жатканында. Мандаты алынгандардын саны 20га жетип калды. Ушунун баарын карап отурган парламенттин төрагасы Шакиев мырзанын мандатты эмне себептен, кайсыл кылмыш үчүн алып жатасыздар деп бир да сурап койбогону анын абийирине байланыштуу деген Атазов. Эскерте кетсек, Бишкек шаарынын административдик соту бир мандаттуу номер 29 Свердлов округунан шайланып келген Шайлообек Атазовду 1 мартта мандатынан ажыраткан. Эл өкүлү соттун чечимине комментарий берип, ал мыйзамсыз экенин жана мамлекеттик түзүлүшкө, сот системасына доо кетиргенин, сот адилеттүү деген сөзгө көө жапканын жазган. Ошондой эле ал сот чечимине каршы Бишкек шаардык сотуна кайрылган. Ал эми Бишкек шаардык соту мурунку инстанциянын өкүмүн күчүндө калтырган. Депутат бул маселе боюнча жогорку сотко да кайрылган. Булак супер кежи. Америкадагы катуу торнадо 5 кишинин өмүрүн алды. Американын борбордук бөлүгүндө катуу торнадо болуп, кеминде 5 киши набыт болду. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазууда. Маалыматтарга караганда торнадодан Оклахома штаты көп жабыр тартып, бир топ имараттар талкаланган. Катуу шамалдын кесепетинен 20 миңден ашуун адам электр жарыгысыз калган. Америкада катталган торнадонун катуу шамал ылдамдыгы саатына 218 километрге жеткен. Ошондой эле маалыматтарда каза болгондордун арасында 4 айлык наристе бар экени айтылат. Булак супер кежи. Кыргызстандыктар дагы бар. Красноярскта 135 мигрант кармалды. Красноярск шаарынын Ленин районундагы базарда жүргүзүлгөн рейд учурунда полиция жана федералдык коопсуздук кызматы Тажикстан, Кыргызстан жана Өзбекстандан келген 135 мигрантты кармады. Бул тууралуу Орусиянын ички иштер министрлигинин Красноярск аймагы боюнча башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Чет элдик жарандардын кылмышка катыштыгы бар жогу текшерилип, алардан эпителий үлгүлөр алынган. Мындан тышкары мигранттар менен кылмышка жол бербөө тууралуу профилактикалык сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Операциянын жүрүшүндө 6 мигрантка карата административдик протоколдор түзүлүп, алардын 3-өө Орусиядан депортацияланмай болду. Булак супер кежи. АКШнын жогорку окуу жайларында Газадагы согушка байланыштуу палестиндерди колдогон акцияларда соңку 10 күндө кеминде 900 киши кармалды. Студенттердин нааразылык толкуну 18 апрелде полиция Колумбия университетинин кампусунда нааразычылык акциясын уюштурган 100дөн ашуун кишини кармап кеткенден кийин башталган. 4 күн өткөн соң кампустун аймагында демонстранттар өзүнчө лагерь ачып, полиция барганда суу куюлган бөтөлкөлөрдү ыргытышкан. Анда The Washington Post жазгандай 120 киши кармалган. Бостон шаарындагы Эмерсон колледжинде да студенттер менен полиция ортосунда кагылышуу болуп, 4 күч кызматкери жарат алган. 108 демонстрант кармалган.
Жоржия штатында университеттердин бириндеги лагердеги таркатуу учурунда химиялык каражат жана электрошокер колдонулганын полиция маалымдаган. Сент-Луис шаарындагы Вашингтон университетинде палестиндерге тилектештик билдирген акцияда 100дөн ашуун киши арасында президенттик шайлоого катышууну көздөгөн саясатчы Жашылдар партиясынын өкүлү Жил Стайн да кармалды. Бул тууралуу Стайн X социалдык түйүндөгү баракчасына жазып, Газадагы акыркы абалды геноцид деп аталган бир нече сүрөтүн жана видеосун жарыялаган. Түштүк Калифорниядагы университетте 10 киши кармалды. Бул окуядан кийин окуу жай коопсуздук максатында май айында 65 000 кишинин катышуусу менен өтөрү пландалган диплом тапшыруу салтанаты өткөрүлбөй турганын билдирди. 28 апрелде Лос-Анджелесте Калифорния университетинин кампусунда палестиндерди жактагандар менен Израилди колдогондордун ортосунда кагылышуу болгонун полиция аралашып токтотконун Reuters агенттиги маалымдады. Палестиндерди колдогон акциялардын катышуучулары Газадагы атышууну токтотууну, Израиль менен кызматташкан коргоо компанияларына инвестиция салуудан баш тартууну, АКШнын Израилге аскердик жардамын да токтотууну талап кылып жатышат. Ал эми Израилди жактаган студенттер Хамас тобу Израилден былтыр октябрда кармап кеткен адамдарды алегинчө барымтага кармап турганын, Израилдин дарегине айтылган айыптоолор жөөттөргө каршы уранга айланып, алардын коопсуздугуна коркунуч жаратып турганын айтышты. АКШ администрациясынын улуттук коопсуздук боюнча өкүлү Джон Кирби акцияга чыккандар өз пикирин ачык айтууга укуктуу экенин, бирок алардын митинг пикеттери тынч өтүшү керек деген, ак үй кимдир бирөөгө карата жек көрүүчүлүк маанайдагы билдирүүлөрдү, антисемитизмди айыптай турганын айткан. Газа секторун Хамас көзөмөлдөйт. Бул анклавда Израиль армиясы былтыр октябрдан бери аскердик операция жүргүзүүдө. Негизги максаты Хамасты жок кылуу экенин билдирүүдө. Операцияны баштоого 2023 жылдын 7 октябрындагы Израилге жасаган кол салуу негиз болгон. Бул күнү куралчан адамдар тобу 1200 кишини өлтүрүп, 250 кишини барымтага алып кеткен. Кийин алардын бир бөлүгү бошотулган, айрымдары каза болгону кабарланган. Газада Хамас менен Израиль армиясынын согушунун кесепетинен дээрлик 7 айдан бери бул сектордо жашаган палестиндердин кеминде 34 000 каза болгонун анклавдын саламаттык сактоо мекемеси билдирүүдө. АКШ, Египет катар өлкөлөрү согушту токтотуу үчүн ортомчулук кылып сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө, бирок натыйжа боло элек. Газада гуманитардык абал курчуп турганын эл аралык укук коргоо уюмдары айтууда. Булак Азаттык. Орусияда мигранттар үчүн тил сынагын университеттер гана өткөрөт. Чет элдиктер үчүн тил сынагын өткөрүүгө укугу бар 12 университеттин баары коммерциялык өнөктөштөр менен келишимин токтотту. Бул тууралуу Орусиянын билим берүү жана илим министрлиги билдирди. Ошентип коммерциялык каянчаларда билим берүү уюмдарынын атынан сынактарды өткөрүү токтотулду деп айтылат министрликтин билдирүүсүндө. Эми чет элдик жарандар үчүн экзамендерди университеттер жана башка мамлекеттик жана муниципалдык уюмдар гана өткөрөт. Иш-чаранын максаты сапатка көзөмөлдү күчөтүү. Сынак өтүүчү жерлер бардык аймактарда пайда болот деп ырастады ведомство. Булак Назар Ньюс KG.